Мен эми убакыт алып көп сүйлөбөйүн. Көптөгөн окуялар Кыргызстандын башынан өттү, Садыр иним. Ушул сөздү мындай кылалы. Биздин оюбуз мындай. Сиз шайландыңыз, шайланасыз. Элдин маанайы бүт Садыр деп жүрүп отурат. Анан бир нерсе бар, ушуну сизге бир айтып коеюн дедик эле да. Мынау кеткен президенттер Акаев, Бакиевдер кеткен, азыр чет өлкөдө жүрүшөт. Бирөөсү 80ге таяды. Акаев жакшы иштеп кеткен, биринчи мамлекет түзгөн. Бакиев кетсе, тарых экен. Сиз шайланасыз. Ушул кишилер Ала Тообузду сагындык, үйүбүздү сагындык деп ыйлап жүрүшөт. Ушул экөөнү алып келип коюңуз. Өлүгү талаада калбасын, өз жеринде өлүп, ушундан суранып атам. Болду, рахмат. Туугандар, башка оппоненттерди сындап алыңыздар. Рахмат. Эгерде көпчүлүк эл сурансаңар, экөөнү кечирсеңер, анда алып келебиз. Анан көпчүлүк каршы чыгып турса, анда кыйын болот. Макул, сиздин наказыңызды мен эске аламын, дайыма эсиме алып жүрөмүн.